Tirülürtle gökölötü gözetkendirdi görmek için bol koyu men öylem bolumda. Tura emes istitmem bile de öylem de. Eli men eldin öz aldınçalılığın belgilerin biri gerb, kiyimin jana mamlekettik tuu bolup эсептелинет. Bugün 3 mart Kırgız Respublikasının tuusunun kalalgan günü. Dal ушул туунун негиздөөчүлөрүнүн бири Савыр Иптаров агайыбыз болгон. Тилекке каршы агайыбыз бүгүн жаныбызда жок. Агайдын жаткан жери жайлуу болсун. Бүгүн атайын дал ушул күндүн урматына жубайынан маек алуу үчүн келдик. Эже саламатсызбы? Саламатчылык. Ушул желектен кантип жаралып калган ар бир кадамын биздин көз алдымызда турат да. 92 жылы ушул мамлекеттик тууга карата өзүнчө сынак жарыяланган. Аябай бир шыктанып, жигерденип, бир ушундай бир катышам деп ошо күндөп түндөп ойлонуп баргандай варианттарды айтып, тууну көтөргөндө сөзсүз жерге түндүктүн элеси келиш керек деген бир ойду айтты да. Авторлаш болуп калган адамдарга жолукту. Анан кийин алар менен чогуу иштеп, анан кийин өзүнүн идеясын мен ойломушу желекке көрсөтө алды, чыгара алды. Бул жөнүндө өзүнүн мамлекеттик туунун мазмуну жөнүндө өзүнүн бир толук бир макаласы бар. Биринчи вариантында бул көк туу болуп берилген. Биринчи көктү ортосунда ак түндүк менен берилген да. Коомубуздагы айрым бир учурларга туура келбегендиктен анан кийин анын туунун түзүн өзгөртүү боюнча комиссия кайра сунуш кылгандан кийин анан ошол Манастын туусу Кызыл Туу деген чоң идеяга таянышып, чоң Манасчы Мусаев деген киши болгон, ошол киши анан кийин алып чыгып, анан ошо Манастын туусу чын эле кызыл болгонун далилдегенден кийин анан кийин депутаттар анан ушул тууну колдоп, үчүндө кабыл алынып, төртүндө ак үйдүн үстүнө илинген болду. Өзүнүн идеясын ишке ашыруу үчүн жан ырып иштеген чындачы. Түндүктүн масштабы желектин жалпы эмесине кандай кайсы жерде жайгашыш керек, нурлардын ичкерилиги жоондугу, мына бул стандарт. Ушул стандартка салып, анан кийин чыгарса желек жакшы болмоктан, анткени бизде желекти чыгарганда көбүнчө жөн эле мындай эле мала кызыл кылып деле чыгара беришет, ток кызыл деп коет да. Мындай мына тиякты каратсак, мынакей момундай болуп туруш керек да. Бул ошол желектин туура жайгашышы деп айтылат да, мына сүрөттөгүдөйчү. 30 жыл өтсө деле, Савыр Иптаровдун көзү тирүүсүндө деле, көз өткөндөн кийин деле мен ойлойм, ошол Савыр Иптаровдун эмгеги, жалпы эле ошол соавторлор деле эмгектери толук бааланбагандай сезилет да. Көзү тирүүсүндө ошол жогорку бийлик башчыларына баардыгына тең эле бир кичинекей жапырак кагазын көтөрүп эле чуркап жүрчү. Ушу бизде автор экендигибизди билдирген бир кичинекей күбөлүк берип койгулачы. Ошол өмүрүнүн акырына чейин деле ошо бир күбөлүккө деле ээ болгон жок да. Башка сыйлык же башка өргөмүн өзгөчө көңүл буруу, маани берүү деген нерсе жөнүндө айтылбайт деле да. Бул желекти жараткан ошол азыр автор болуп жүргөн 5 адам бирдей деңгээлде мамлекет тарабынан бирдей деңгээлде каралса. Демек мисалы үчүн азыркы күндө көзү тирүүлөр деле көкөлөтүп көрсөткөндөрдү көрмөк үчүн болуп коюу мен ойлойм бул мындай туура эмес мамиле деп ойлойм да. Болгон ошол алган 30 жылдын ичинде алган сыйлык ушул болду, даңк орденин алды мамлекет боюнча. Бул кыргыз тили өзү филолог болгон үчүн. Ооба, кыргыз тили болгондугу үчүн, анан профсоюз болгон үчүн. Бул болсо Америкага барганда Монтана штатында бир жакшы бир эме менен барган. Биз мен ошол жерден мэрден берген мындай өздөрүнүн кичинекей бир значок деген сыяктуу экен да. Туунун негизделишине жан үргөн киши абдан бир патриот адам болсо керек эже. Анан ошол мекемге болгон сүйүүсү тууралуу айтып берсең. Ооба. Бул Басса Турсалиевке сөзүнүн бир эле кыргыз деген сөз болчу да. Бирдемесе кыргыз мындай, кыргыз деген мындай деген бир өзүнүн бир нормалар бар болчу да. Өзүнүн бир мындай бир жашоосундагы бир ыйык нерсе катары көрүп, ошо кыргыз үчүн деп жасачу да. Ошолордун бири кыргыздын каада салтын сактоодо, маркын көтөрүүдө 11 жылдык мектеп программасына адеп деген сабакты киргизген да. Но өкүнүчтүүсү эмне, бул кайра эле баягы адеп сабагы азыр окуу программасынан алып таштады. Азыркы жаштарга бир идеология дейбиз, идеология мен ойлойм ушу адептен башталмак. Мектепти бүткөн ар бир бала же кыз сөз үй бүлө курат. Үй бүлөнү турмушка даярдабайт экенбиз да биз. Анан кийин ошол нерсени баягы эске алып туруп, анан кийин ушул үй бүлө турмуштун этикасы деп анан ушул сабакта да киргизген да. Бул сабакта өз үчүн аябай жакшы колдоо алынган, бирок тилекке каршы бизде дагы эле болсо бул сабак дагы четтетилип калган. Барстын үстүндөгү 3 жана теңгил турат. Ошондон бери чечмелеп, ошонун баардыгын тең маанисинин бери ачып, ошо Майрамкул деген сүрөтчү бала экөө ошол жасап, ушул Бишкек шаарынын гербинин желегинин автору болуп эсептелинет да. Мына ушул китеби дагы ошол Савырдын бир эң жакшы кымбат китептеринин бири деп айта алам. Анан мен соц тармактардан көп эле көрүп калып жүрөм, ушул эле нерселерди кээ бир окурмандар алып өздөрүнүн атынан чыгарып түшөт да. Мен айтам, ушуну жайылткыла деп айтат элем, ушул жөнүндө элге айткыла, билсин, бирок ошол Савыр Иптаров автор экендигин көрсөтүп койсо деп суранат элем да. Бурул эже, маегиңизге чоң рахмат, ден соолугуңуз болсун. Рахмат.
Да ушул желектин негиздөөчүлөрү дайыма эскерилип, баркталып жүрсүн деген тилекти айталы жана жалпы кыргыз журчулугун да ушул майрам менен чын дилден куттуктайбыз.